Мен Чоң район адвокаты, райондо иштеген адвокатмын. Чоң райондук соттун иштеген ишмердүүлүгү аябагандай жакшы, чыгарылган сот актылары баардыгы туура, эч кандай арыздарым кемчиликтер болбой келатат. Жакшы деп эсептейм, элдин арасында өтө жакшы эмелер бар, канааттануулар бар. Сотко чыккан акттар үчүн баардыгы объективдүү каралып атат деп эсептейм, жакшы. Ош адвокатурасынан келдик. Чоң районунда процессибиз бар эле. Ошол тармакта Чоң райондук сотунда 4-5 жылдан бери соттук процесстерге катышып келебиз. Анын алкагында ушул жерде иштеген сот кызматкерлери, судьялар чыгарган чечимдери адилеттүү деп эсептейм. Ар тараптуу, адилеттүү баардык чечим чыгарат. Бизге чыгарган чечимдер боюнча канааттанабыз толугу менен. Мен эсептейм, бул жерде сот тарабынан чыгарылган актылар, соттук актылары элдин эмесин карап, укуктарын, тең укугун карап, таза жана адилеттүү чечим кабыл алат деп эсептейм. Эч кандай претензиям жок. Өндүрүш иштери жүргүзүлдү. Соттун чечимдерине ыраазыбыз, адилеттүү, калыс чечимдерди чыгарып берди. Ошол сот иштерине ийгилик каалайбыз, жамаатка ийгиликтер каалайбыз. Бизге 98-жылы участка там жай салышка берилген. Азыркыга чейин булардын документи болгон эмес. Араван судьясынын төрагасы Эдуард Сексенбаевич мына ушуларды мыйзам жолунда кылып, баардыгын түздөп, мына мыйзам жолунда кылып чыгарып берди чечимдерди. Абдан биз ыраазыбыз. Мурункуга караганда соттогу иш отурумдар, соттогу отурумдар ачык өткөрүлүп калды. Деги эле мындай салыштырмалуу айтып турган болсок, мурункуга караганда бүгүнкү күндө бир аз болсо дагы жылыштар бар, жакшы жакка жылыштар бар. Үмүт кылабыз, мындан дагы жакшы, адилеттүү, объективдүү иштер каралат деп ойлойбуз. Сүлөйманова Замира, Кара Суу районунун Шарк айыл өкмөтүнүн Баданын айылынын тургунуман. Мен үлүш жеримди олдуруп коюп, нече жолу Кара Суу районунун администрациясына кайрылдым, кадастр мекемесине кайрылдым, Кара Суу район шаар курулуш мекемесине кайрылдым, Шарк айыл өкмөтүнө кайрылдым, баардык жерлерге кайрылып, у жерден мен охирги улардан жоопларды алып, охирги чечимди ушу сотто адилеттүүлүккө ишенип туруп, мен Ош областынын административдик судуга кайрылдым. Бүгүн сот бизге, биз томонго чечим чыгарып берди. Уларга чыгарылган мыйзамсыз токтомдорду ва гос актларды жокко чыгарып берди. Мен сотто адилеттүүлүгүгө ишендим. Хурсандман, рахмат хаммасыга. Мен үй бүлөмгө тегиштүү, менге тегиштүү менчик үлүш жерлерибизди алдырып койгон себептүү 19-жылдан бери Ош облусу боюнча баардык мекемелерге кайрылдым. Лекин жыйынтык чыкканы жок. Биз бүгүн өтө кубанычтабыз, себеби жаңы президент, жаңы бийлик келгенден кийин бизге окшогон карапайым элди чуркап, муну уккан үчүн бийликке, сот адилеттүүлүккө чоң миннетдарчылык билдирем, ыраазычылыгымды билдирем. Ошол баланын соттук иштери боюнча мына Кара Суу райондук соту жакшынакай карап берди. Мына үстү Алла Тааланын бар экен, үстү чындык бар экен. Мына неменин Кара Суу райондук сотуна дагы ыраазымын баардыгына. Болгондо да Түменова деген кыз карап жакшы чындыкка чечип берди. Ыраазымын ушуларга. Иштерине ийгилик болсун, дайыма тынч болгула, аман болгула.